Алыш күрөшү боюнча көчмөндөр оюндарында беттешке чыга турган кыргыз спортчулары аныкталды. Бул жолу 24 кыргыз оюнчусу 45 мамлекеттен келген спортчулар менен күч сынашат. Алардын арасында кыздар дагы бар. Алыш күрөшү боюнча көчмөндөр оюндарына катыша турган балбандар менен Гүлнара Касымбекова баарлашып келди. Kız balban Gümüşay göçmenler oyunlarında meldeşke çıkkanda giye turgan sporttuk giyimin bugün çenep körüdü. Sırtınan karaganda çoŋ görünöt. Görsö güreşip jatkanda ıngaysız bolbosu üçün adattagıdan çoŋdu giyiş kerek eken. Alış güreşine gelgenine jıl aylan elek. Бирок дымагы күчтүү кыз курама командага илинди. Көрсө бала кезден эле güreş деп көксөп келген экен. Бала кезимде акем менен үкөм ортосунда болчумун. Эко менен güreşип ойнойт элем. Karşılaşı menen güç sınaşarda kurdun tuğra baylanışı dağı manige ee. Başta otanda bir izdi görgöz üçün de akılıp, neme kalaz. Birok alış kızlar üçün opurtaldığı emes bir degen suratı ulat. Alış güreşinde bunday trambalar dile bol boyut. Başkasının o kurdan kol çıkmaz, hiç kandı tramba dile bol boyut. Gümüşay 60 kilogram salmaktağı kızlar menen göçmenler oyunlarında meldeşet. Al eme Kokumov, Kuanışbek en oğur salmaktağlar menen güç sınaşat. Al 147 kilogram bolgonu menen iş yüzünde özünün bir top oğur salmaktağlar menen güreşkün uçurları dağı gezdeşken. Ошондуктан көчмөндөр оюндарында өзүнүн көлөмдүүлөрү менен дагы күч сынашканга даяр. Чет мамлекеттерде саны атаандаштарым оор 100 башты 180 190 килога чейин. Күрөшкөндөн кийин алышыш керек. Şu ayırga emin Kırgızstan tuzun götürüp arasına ayırga. Göçmenler oyunlarında Kırgızstan'ın negizgi atağındaşı Türkmenler bolçuday. Mından tışkarı Orus, Kazak, Özbek jana Tajiklerden dağı güçtü balbandarı geled. 45 mamleket zayıpka berip durasır. 45 mamleket gelip kaçacak eken. Ошондуктан биз даярдыгыбыз ошо карата аябай катуу болуп атат. Себеби дегенде бул 45 мамлекеттен жөнөкөй спортчулар келбейт. Биринчи орунду колдон чыгарып алганга аракет кылышыбыз керек. Алыш күрөшүндөгүлөр буга чейин бир жолу көл жээгинде машыгуусун өткөрүп келген. Эми экинчисине кетип жатышат. Алыш боюнча Кыргызстандын атынан 12 кыз жана 12 жигит күч сынашат. Аларды экинчи машыктырууга Көл классына атайын көчмөндөр оюнунун эң белгиси бар автобус менен алып кетишти. Бел болуу, алыш! Ура! Гүлнара Касымбекова, Алмаз Нурманбетов, Уламдык 1-канал.